Так, ассалому алейкум, урматтуу жалпы YouTube катталуучулар. Ош шаарынан Техноточка дүкөнүнөн баарыңыздарга байланышка чыгып атабыз. Буга чейинки видеолорубузда айтып өткөндөй эле, биздин дүкөндөн сиздер рассрочкага пайызы жок, баштапкы төлөмү жок ушундай стиральный машиналарды алсаңыздар болот. Стиральный машиналар бүт полностью баягы элге көп жылдан бери кызмат кылып, мындай проверкадан өткөн, ишеничтүү, жалоб жок гана фирмаларды алып келгенбиз, туугандар. LG, ошондой эле Блеск фирмасынын, Midea, Hisense фирмасынын бүт баардыгы инверторный мотор, баягы слабый светке, аз светке дагы иштей берет, көп сууну дагы коротпойт, аз суу иштейт, аз свет жейт да. Ушундай болгон инверторный мотордогу гана стиральный машиналар, туугандар. Кимге кандай машина, канча килограммдык машина керек болсо, байланыша берсеңиздер болот. Үйдөн чыкпай эле онлайн алсаңыздар болот. Эгерде Ош шаарында болсоңуздар, акысыз доставкаларыбыз каралган, акысыз жеткирип беребиз. Анан Ош шаарынан сырткаркы аймактарда болсоңуздар деле кыжаалат болбой, экрандагы WhatsApp номерге жазсаңыздар болот. Кыргызстан боюнча бүт салып атабыз: Баткен, Кызыл Кыя, Ноокат, бул жагы Чоң Алай, Алай, Күлчө, Өзгөн, Куршап, 30 Адыр, бүт баардыгына ушундай сүйлөшүү жолдору менен салып атабыз да. Мынакей, көрүңүздөр. Эгерде накталай төлөмгө алам десеңиздер, ага дагы бар. Микроволновкалар бар, мына ушундай болгон стиральный машиналар бар, бүт полностью баардыгы умный, парлар менен жууп, үтүктөп берет, вирус, бактерияларды жок кылып берет ушундай. Дагы биздин дүкөндө жеңелерге мына ушундай болгон сонун бир жардамчылар бар да. Мына, убактын үнөмдөйт, колун сууга салып отурбай. Идиш жуугучтар сегиз персон, алты персон, 13 персон, ушул семьяңызга карап алсаңыздар болот. Ошондой эле түрдүү болгон айымдарга мындай манты казандар, чаң соргучтун түрлөрү, бүт баардыгы оригинал: LGлар Вьетнам, Хитачи японский бүт. Жана ошондой эле телевизорлор бүт баардыгы Google TVлар оригинал кепилдиктери менен. Эгерде газ плита издеп аткандар болсо, газ плиталар бар, мына ушундай болгон. Үстүлөрү мындай чугунный болот, турецкий фирмалар. Газ контролдор бар. Газ контроль деген тамак ашып кетсе, суу ашып кетсе, газ чыгып тура бербейт да, газ подачаны автоматически токтотуп коет. Булар Класс деген фирма, турецкий болот. Булар Ошто эмес, Кыргызстан боюнча эң номер один газ плиталар ушулар болот. Анан эсиңиздерде болсун, плиталардын мындай ортосунда кызыл болгон знак барлар, булар эң жакшы сапаттагы, ошол эле учурда плитасы эң сонун, катуу иштеген плиталар болот. Ошол бизде баардыгы ошондой. Кандай керек: серый цвет, ак цвет, кара цвет же болбосо мына Шваки деген японский бренддики бар, 3 жыл гарантиялары менен, булар дагы бар. Кайрыла бересиздер да ошол. Анан мына кышында азыр абанын, мына жөтөлдөргө, жаш балдарга, айрыкча үйдө чоң адамдар болсо, давлениясы бар, сахары барларга, аллергиясы барларга өтө сонун мындай увлажнитель воздуха, очиститель воздухалар бар, мына көрүңүздөр. Ошондой эле холодильниктер сөзсүз түрдө, мына бийиктиги 2 метр, 1,90, 1,85, мына каалаган ак цвет, серый цвет, каленый стекло, молочный цвет, мына ушундай болгон дагы муздаткычтар бар бизде, туугандар. Муздаткычтардын эң кичине дегендер, кичинекейлери дагы бар. Мына ошол видеону үй тиричилик техникаларын алам деп издеп жүргөндөр болсо, видеону бөлүшүп, лайктан басып, колдоп кетиңиздер. Жана ошондой эле комментарийге жазыңар. Биздин дарек Ош шаары, Зайнабидинова, эски базарды билесиздер, Жолдошбек Райымбеков 6 дареги болуп калат тагыраагы. Эски базарда мына круговойго жетпей эле остановканын аркасында магазин бар, келе бересиздер. Үйдөн чыгып убара болбоюн деп эме кылсаңыздар, онлайн эле сиздерге толук маалыматтарды, консультацияларды бергенге даярбыз. Андыктан баардыгыңыздарды күтөбүз.